Эх, кыргызым, ойлончу, эсти жебе, эне атаңдын айтканын эскидебе. Тарыхты сен тарсатып салган менен, таңдайыңа сайылат эски жебе. Какшап келем, доо кетип балдарыңа, каргыш сөзгө кабылып калбагыла. Бурмаладык тилди деп кантип айтам бабалардын байыркы арбагына? Уу чалканды мойнума артам дагы, улутумдун азабын тартам дагы, унуттук деп тилимди кантип айтам урпактарга уялбай артымдагы? Тилсиз элдин тукуму курут болгон, тилин сактап калган эл улут болгон. Ата салтын, мурасын унуткандар акыр түбү тирүүлөй дудук болгон. Ташты сыгып, тарыхты төккүм келет, тилимди мен туу тутуп өткүм келет. Эне тилин эсирип чаңгандарды эне тилде ашатып сөккүм келет.